Алынып келинген экспресс-тесттин буга чейинкиден айырмачылыгы вирустун протеинин изилдеп, антигендик болуп эсептелет. Диагностикасы көп убакытты талап кылбайт. Ал эми ушул күнгө чейин колдонулуп келе жаткан экспресс-тест антителаны аныктап, жыйынтыгын кечире көрсөтөт. Бул жаңы тажрыйба болгондугунан улам жергиликтүү адистерди окутуу каралган. Ал үчүн атайын Германия жана Копенгагенден адистер чакыртылган. Алар кыска убакыт аралыгында өзлөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшмөкчү. Биз Кыргыз Республикасына колдоо көрсөтүү максатында жергиликтүү адистерге тренингдерди өтмөкчүбүз. Бул иш-аракеттер изилдөөнүн сапатын жогорулатат. Кыргызстан үчүн зарыл болгон практикалык окутуу жана стандарттуу иштөө жол-жоболорун иштеп чыгуу менен катар, лабораториялык кызматкерлерге COVID-те үзүлдөө үчүн сатыкка чыккан жаңы өнүмдөр менен тааныштырабыз. Коронавирус менен ооруп айыккандардын иммунитетинин бар экендигин далилдөө үчүн өлкө боюнча изилдөө жүргүзүү зарыл. Вирус менен ооругандардын так санын билүү үчүн иммундук ферменттик анализ кылуу кажет. Ал үчүн Саламаттык сактоо министрлиги, бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму менен бирге кызматкерлер үчүн тренинг уюштурган. Учурда 20 лабораториялык кызматкер окутулууда. Практикалык сабактардын бири ооруп айыккан адамдын иммунитетин аныктоо ыкмасына арналган. Аталган ыкманын жардамы менен Кыргызстандын калкына канчалык деңгээлде вирус таралгандыгын аныктоо жана калктын канча пайызы бул илдетке чалдыкканын билүүгө болот. Баарын эле ПЦР тест менен өткөрбөстөн, эмне десе экспресс тест, ПЦР деген кымбат нерсе. Андан тышкары бүт Кыргызстан боюнча баягы ПЦР лабораториялары жок. Азыркы моментте мына уже 14 лаборатория бар, бирок ошондо деле баарын бүт Кыргызстанда жашаган биздин жарандарды текшере албайбыз. Анан ошол үчүн ошондо чечибиз керек да, кайсы элдерди экспресс тест менен текшеребиз, кайсыларды ПЦР менен текшеребиз. Мындан тышкары дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму бул багытта Кыргызстанга төмөндөгүдөй колдоо көрсөтөт. Биринчиси изилдөө жана тестирлөө боюнча улуттук стратегияны иштеп чыгуу. Экинчиси инфекциялык оорулардан башка илдеттерди камтый турган лабораториялык маалымат тутумун кеңейтүүгө көмөктөшү. Айнура Жанышева, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек.